Азыркы учурда Ой-мобилинг аркылуу сууга же мусорго төлөгөнгө абдан оңой болуп калды. Мурун почтага барып же банкка барып төлөчү элек. Бирок азыр үйдө туруп телефон аркылуу төлөсөк болот. Мага мурун ашыкча төлөп жүргөндөй сезилчү. Ой-мобилингдин жакшы жагы бул кайсы айга канча төлөшүбүз керек, биз көрүп турабыз. Ой-мобилинг киргенден кийин бизге абдан ыңгайлуу жаңа оңой болуп калды. Мен ушул түп тазалык мекемесинде көп жылдан бери иштеп келатам. Каражаттарды так эсептеп берүү биз үчүн аябай кыйынчылыкка турчу. Калькулятор менен эсептеп алардын карыздарын журналдан журналга жазуу, аларга келгенде өз убагында канча карызы бар, кандай экенин айтып берүү көп убактыбызды алчу. Ой-мобилинг системасына келишим түзүп, ушулар менен чогуу иш алып бара баштагандан баштап биз үчүн аябай чоң ийгиликтерге жетишип келатабыз. Андан тышкары биз эле эмес, төлөгөн кардарларга дагы аябай жакшы болду. Үйлөрүндө отуруп эле смартфон жардамы менен төлөп коюшат. USAID-тин ийгиликтүү аймак 2 долбоорун алкагында биз түп тазалык ишканасына Ой-мобилингди киргиздик. Азыркы маалда ошо Ой-мобилинг системасы муниципалдык ишкананын көпчүлүк маселелерин жаба алат. Биринчисинен бул электрондук база. Абоненттердин баардыгын электрондук түрдө киргизип, алар менен электрондук түрдө иштесе болот. Биллинг система өзү ай сайын жанагы эсеп дүмүрчөктөрдү жасап чыгат, карыздарды көрсөтөт. Контролердун иши толук автоматизация болот. Анткени контролер өзүнүн телефонунан биллингке кирип, абонентти табып чыга алат, көчөмө көчө издей алат. Карызы бар болсо, карызын абонентке көрсөтөт, мынакей сен мынча карызың бар деп. Эгерде ал төлөсө, ошо төлөмүн да биллингке түзмө-түз киргизип коет. Эгерде абонент мага чек бер, кандайдыр бир дүмүрчөк бер десе, ошо төлөм боюнча жанагы чөнтөк принтер менен чекти чыгарып берип коет. Ошондой эле абоненттин өзүнүн кабинети бар. Ал кабинеттен ал лицевой счетту киргизгенде карызын, төлөмдөрүн, счетторду көрө алат.